Assalamu alaikum тақсыр дейт. Менде сізге суроо бар эле. Өткөндө мындай учур болду эле. Айт намаз күнү мен айылда кызматта болуп калдым 2 менен. Менин гусулум жок эле. Анда мени таятам мечитке намазга чакырып калды. Гусулум жок деп таятамдын бетин айта албадым. Анан мечитке кирип гусулсуз намаз окуп чыктым. Бул эми зарыл суроолордун бири экен. Интернеттен издеп бир молдонун видеосун көрдүм. Гусулсуз намаз окуса мусулман дининен чыгып кетип кафыр болуп калат деди. Ошон үчүн илим интернеттен алынбайт, угулат ал маалымат катары. Атайын 100 отуруш керек болот да. Ошол чынбы? Азыр аябай коркуп, өкүнүп атам. Тақсыр, эмне кылам, эмне кылышым керек? Аллах кечириш үчүн. Тақсыр, сураныч, менин суроомо жооп берип коюңуз. Аябай коркуп атам. Суроомо жооп бергениңизге алдын ала рахмат дейт. Дааратсыз, гусулсуз намаз окуса динден чыгат дегендин шарты бар, ал жалгы жонунан айтылынбайт. Качан? Ин истахалла залика дейт. Акыйда илиминде. Эгерде бирөө келип, андык шарият илимин билип окуп туруп анан минтип айтса да, "Эй, даарат жок, намаз окуй бергиле туугандар. Мен айтып атам. Гусул жок, намаз окуй бергиле, боло берет" деп билип туруп айтса, ал адам динден чыгып кетет. Анткени Куранда Алла Таала даарат шарт кылып атат. Неге динден чыгат? Билип туруп шек күмөнсүз айтып атса, Кудайдын сөзүн теңин албай, өзүнүн сөзүн сөз кылгандыгы үчүн. Кудай сыяктуу даражага чыккандыгы үчүн. Түшүндүңүзбү? А сиз да андай абал эмес, сиз билбей калдыңыз, уялып калдыңыз. Ушундай жагдай экинчи рет болуп калса кандай кылышыңыз керек? Китептерде айтат, "Яташаббаху бил мусаллин" дейт. Намаз окубайт, жөн эле кулак кагмыш болуп, намаз окуган сыяктуу түр көрсөтүп турат, бирок окубайт. Күнөөкөр болуп калат да. Сиз эми толбо кылыңыз, истигфар кылыңыз, анан гусулчан жүргөнгө аракет кылыңыз. Гусулу жок таятаңыз, жолугуп калганда эле башыңызды башка жака буруп качып кеткенге аракет